Көктөм келди, мартты колдон жетелеп, энебиздин мээриминдей бөпөлөп, куттукташып айымдарды, кыздарды, гүлдөр дагы таажыларын көтөрөт. Март майрамын сулуулардай назданган, эңсеп күтөт ар бир адам. Жазында кут орногон кыргызымдын кыздары, куттук айтып турабыз биз баарыңа. Улуу бакыт, узак өмүр баарыңа болушуна тилектешмин дайыма. Сулуулары кыргызымдын кыздары, жаз гүлүндөй ачылгыла дагы да. Мээрим төккөн асылзаада алтындар, Каныкейдей, Курманжандай барсыңар. Дөлөн мырза баардыгыңа куттук айтат, бар болгула, асылзаада алтындар, куттуу болсун 8-мартыңар.